Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү Самалыктын 15-ci чыгарылышына арналган адабий кечеге күбө болуучу коноктор. Учурдагы кырдаалга байланыштуу сиздердин жан дүйнөңүздөрдү азыктандырып, жүрөктөн чыккан жана жүрөккө жетүүчү поэзия тартуулайлы деп чечтик. Эмесе дал ушул иш-чараны ачып берүүчү сөздү Интеллектуалдык менчик мамлекеттик фондунун аткаруучу директору Улан Сыдыков агайга берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу акын, жазуучулар, китеп күйөрмандары, жаш калемгерлер. Баарыңыздарды 23 апрель эл аралык автордук укук жана китеп күнү менен куттуктаймын. Жана ушул майрамга карата Самалык 15 адабий жыйнактын бет ачарына күбө болуп атканыңарга өтө кубанычтамын. Интеллектуалдык менчикти өнүктүрүү мамлекеттик программасын аткаруу максатында Кыргыз патент, маданият, искусствону, ойлоп табуучулук жана чыгармачылык ишмердүүлүктү өнүгүүсүнө жана Кыргыз Республикасынын интеллектуалдык потенциалын бекемдөө боюнча багытталган иш-чаралар аткарып келмекчи. Жаштардын чыгармачылыгында дем, шык берип, колдоо көрсөтүп, мыкты жана шыктуу балдарды аныктап, адабий чөйрөсүндө коомдук мааниси зор иштерди да жүргүзүп келген. Ошондой иш-чаралардын бири жаш калемгерлердин Самалык адабий жыйнагы. Бул долбоор 2000 жылдан баштап азыркы убакытка чейин ишке ашырылып келет. Жалпысы 1000ден ашык автордун 6000ден ашык чыгармалары жарык көргөн жана бир катар авторлорубуздун ысымдары бүгүнкү күндө элибизге, коомго таанымал. Атап кетсем, бул Жылдызбек Турсунбаев, Элдияр Элчибек, Акбар Кубанычбеков, Бегалы Токтогулов, Сабира Шейшекеева жана башкалар. Андыктан жаш авторлорду колдоо ишин Кыргыз патент мындан ары да уланта бермекчи. Көркөм дөөлөттөр дүйнөсүндө ат салышкан чыгармачыл жаштарыбыздын калеми курчуй берсин. Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовго окшош болуп, кыргызды дүйнөгө таанытып, калемгерлердин сыясы арбубасын, адабият багытында сапарлары байсалдуу болсун. Таласым. Кең таласым, ыйык жерим керемет. Чет жакасы тоолор менен курчалган. Төө ашуудан ашкандагы тай жорго, куш келдиң деп кулач жайып жол ачкан. Ордосу бар манасымдан табирик, ниет коюп араласаң сыйкырдуу. Кең таласым тосуп алат керилип, жан дүйнөңө кубат берет бир сырдуу. Токою кең, өрөөнү кең жайылган, чычырканак бүлдүркөнү курчаган. Эли тосот жайып дайым кучагын, барган адам бакаралап кубанган. Талаа толгон, түркүн түскө мелмилдеп, жаз айынын кабарчысы келдим деп, жерененин бетин чулгап гүлдөргө, чыгыпсың го бай чечекей менмин деп. Күткөм жазды, күткөн элдин баарысы, эх ушу сен көңүлдөрдүн дарысы, жердин бетин сулуулантып көргөмдөп, кооз түскө боюп салдың карачы. 4 мезгилдин табияттын башында бир өзүңдө туулганым кубантат. Бир дагы жан кош айтууну каалабайт. Ким төрөлүп, ким өлсө да жазында. Эх чиркин жаз, кандай сонун рахат. Өлгөн жандар арман менен жатышар. Жараткандын бейпил багын аралап, аппак гүлдөй жыпар жыдын чачышар. Туулгандын чындап багачылар, жарык жүздүү ниети таза болушар. Келечектин зор үмүтүн калкалап, улуу инсан чыныгы адам болушар. Адырлуу белесиңди ашар элем, айылың тонок сууңа канар элем. Чатырап күндүн нуру тийген кезде, чалкалап тоо борунга жатар элем. Тек түрлүү
тоолорумду тегерети. Телмирип көккө чейин караар элем. Көркөмдү карагайдан үзүп, көз мончок карагаттан алаар элем. Атырлуу гүлдөрүмдү терип келип, айнектүү идишиме салаар элем. Алыстан тазабаңды сагынып мен, айылым сага салам айтар элем. Кыйынсып жүрсө кээ бирлер, кыйшайып биздин темирлер, кыргыздын санын азайтып, кыйылып жатат өмүрлөр. Убакыт өтүп билинбей, утуру жылат эленбей, жүргөндө жүдөп акыйкат, жүрөктөр канчын билинбей. Жок болуп уулдар капыстан, жортулда тынчып калышкан, жоголуп жатса коркомун, жолборсуз журтта калыштан. Күн чыкса сөзсүз кеч керек, күүгүнгө Кудай жеткирет. Талашкан ушул орундар таалай кетсе эскерет. Курчабай бизге жамандык, каалайлы элге амандык. Көрүнүп турсун бейилден кыргыздын жүзү адамдык. Бир тууга бүтүн бийлик, бир тууган болуп эйлик. Биримдикте жашайлы, бир муштум болуп тирилик. Анда эмесе кийинки сөздү калем менен калың журттун жүрөгүнөн орун алган элибиздин мыктылары, кыргыз эл акыны, котормочу Аматов Маркабай Аматовичке, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишмери, акын, жазуучу Исабаева Жипарежеге жана маданияттын мыкты кызматкери, жазуучу Нуржамал Калмаматовага берсек. Урматтуу жаш каламгерлер, жаш акындар жана жазуучулар, мен силерди бүгүнкү бүткүл дүйнөлүк автордук укук жана китеп күнү менен чын ыкласымдан куттуктаймын. Мына бүгүн сиздерге таандык болгон Саамалык деген альманах жарык көрүптүр. Анын ичине бир топ жаш акын жазуучулардын чыгармалары киргенин мага маалымдашты. Биз да бир учурда жаш болгонбуз. Жаңыдан калем кармап, учкун, темир канат аттуу альманахтарга алгачкы чыгармаларыбыз жарык көргөн. Мына ушул Саамалыктын чыгышы менен силердин адабият айдыңындагы кадамыңар, сапарыңар башталат. Ушул сапарыңар байсалдуу болсун демекчимин. Ушул силердин катарыңардан келечекте менин ишенерим Чыңгыз Айтматов сыяктуу, Алы Токонбаев, Түгөнбай Сыдыкбеков сыяктуу, Сооронбай Жусуев, Сүйүнбай Эралиев сыяктуу адабияттын мыкты классиктери, өкүлдөрү чыгарына ишенем. Кадамыңар шыдыр болсун, жолуңар ачылсын. Калемдештер, бардыңыздарды бүгүнкү автордук укук жана эл аралык китеп күнү менен куттуктаймын. Ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Ошондой эле бүгүн эки иштен бир иш болуп, жаштардын Саамалык китеби жарык көргөн экен. Ушул китептин бет ачарында дагы сиздерди куттуктап атканыма абдан кубанычтамын. Сиздерге чыгармачылык ийгилик каалайм, жаштар. Ушул тушооңуздар кесилип аткан экен. Мындан аркы арышыңыздар, таскагыңыздар дагы мыкты болушун каалайм. Ошондой эле ушул жаштардын тушоосун кесип, жаштарга чыгармачылык шыт берип, бөбөлгө берип, ар жыл сайын кам көрүп келаткан Кыргыз патентке терең ыраазычылык билдирем. Сиздерди дагы бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Мен баса белгилеп айткым келет. Ошол эгемендиктин алгачкы жылдарынан тартып эле Кыргыз патент бардык авторлордун, анын ичинде жазуучулардын, ырчылардын, обончулардын, окумуштуулардын бардыгынын атасы дагы болуп калды десем болот. Анткени бизге кам көргөн, биздин укугубузду коргогон, ушинтип чыгармаларыбызды, китептерибизди чыгышына көпүрө болгондагы айтор биз үчүн көп функцияларды аткарып келе жатат Кыргыз патент. Сиздерди дагы бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Ушул чыккан жыйнак куттуу болсун, жаштар. Бардыгыңыздарга чыгармачылык ийгилик, ак жол каалайм. Бар болуңуздар.
Саламатсыздарбы, кыргыз калкым? Саламатсыздарбы, кыргыз патенттин жалпы жамааты, окурмандар, китеп сүйүүчүлөр? Бүгүнкү 23 апрель эл аралык автордук укук жана китеп күнү менен сиздерди чын диlimden куттуктаймын. Акылымдын ачкычы, жан дүйнөмдүн азыгы, жол көрсөткөн жашоому, эртеңимдин багыты китеп болот эмеспи? Андыктан биздин автордук укукту коргоп, ар тараптан колдоо көргөзгөн кыргыз патенттин жалпы жамаатына терең ыраазычылык билдирүү менен сиздердин жасап жаткан иштериңиздерге албан ийгиликтерди каалайм. Анткени сиздер бизди ар тараптан колдоп, коргоп келесиздер. Ар түрдүү программада иштерди алып барасыздар. Ошону менен бирге бүгүнкү сиздердин колдооңуздар менен чыгып жаткан Саамалык 15 китебинин ачылышы менен дагы чын диlimden куттуктаймын. Анткени бул Саамалык китебине көмүскөдө жүргөн, эл алдына чыга албай жүргөн калемгерлердин ырлары, кара сөз түрүндөгү чыгармаларын кирип, атайын автордук бир канча автордон турган Саамалык деген китеп чыгарасыздар. Бүгүн ошо Саамалыктын 15 жылдагы ачылышы менен чын диlimden куттуктайм авторлорду дагы. Эми бул Саамалык менен эле токтоп калбай, мындан сырткары конкурстун негизинде 7 автордун автордук китебин бекер сиздердин каражатыңыздар менен дагы чыгып жүрөт. Ал ошол авторлордун дагы иштерине ийгилик каалайм. Сиздердин бул да болсо мамлекетке кошкон чоң салымыңыздар деп билемин. Эмне демекмин? Мындан аркы ишиңиздерде ийгиликтер боло берсин. Мамлекетке кошкон салымыңыздар мындан ары дагы арта берсин. Урматтуу кыргыз патенттин жалпы жамааты, сиздерге ийгилик каалап, бекемден соолук каалайм. Ишиңиздерде ар тараптан ийгиликтер боло берсин. Сиздерди терең урматтап, Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, Кыргыз акын жазуучулар коомдук фондунун түштүк региону боюнча координатору, акын журналист мен Нуржамал Калмаматова. Эне тил, эзелтеден тарых улап, кыргыздын сулуулугун айтып турат. Канчалык сөз атасы күчтүү болсо, душманга эч тайманбай кылыч сунат. Эне тил, адам атын атып турат, жүйөлүү сөз айтканга жатыттырат. Сыйдабы кеңешмеде чыр чатакта, адилет курт сүйлөөгө жатып турат. Ушул тил адамдарга акыл сунат. Ушул тил келечегин ачык кылат. Кыргызча кыска бир сөз билбейм десең, кыргыздын касиеттүү анты урат. Андайлар тилдин баркын унут кылат. Касиет тереңдигин басмырлантат. Андайлар жалгыз гана тилин эмес, түгөлүп өзүн маңкурт кылат. Кыргыз тилим, эне тилим кымбат тил, бабалардан сакталган урмат тил. Эмчек сүтү кандай баалуу ар жанга, эне тилди дал ошондой барктай бил. Кыргыз тилин кылым ашкан нечендеп, манас бабам сактаган тил бөпөлөп. Дилибизди кадырлап, туу туталы урпактарга бекемдеп. Улуттун уңгусу бул тилибиз, эч өчпөсүн тилге болгон сүйүүбүз. Жаш муундарга жеткиремин ушуну, парз болсо экен тилдин баркын билүүбүз. Кыйыксың кыргызым, те баштадан ак калпакты кийипсиң. Уккан жанды эне тилим жибетсин. Дили таза, тили таза кыргызым, ар убакта пас эмессиң, бийиксиң. Адамзатты туура жолго бурупсуң, чексиз эле биримдикти курупсуң. Мейман элсиң, пейлиңгенин кыргызым, ар убакта кыргыз журтум улуксуң. Каалашыңча өз өлкөңдү тургуздуң, барктуу элим, байыртадан кыргызсың. Кылымдарды те алыстан карыткан, бүт ааламга жарык чачкан жылдызсың. Өзүңсүң танган жери киндик каным,
Ömürden ötkönümçe sendik canım, ıyık deyip жүрөгүмө бек тутканым. Ырыстуу ата журтум Кыргызстаным, кооздугу көз уялткан бейиш багым. Өзүңдөн татамар күн өмүрдамын, кемтиксиз жаралгандай түрдүү жагым. Келечек үмүтүмсүң Кыргызстаным, күн дагы чыгаар замат сени беттей. Жайкышы тоолоруңдан мөңгү кетпей, айтылып бүткүс сага мактоо ырым, калемим сүрөттөөгө сөзү жетпей. Түбөлүк сүйөм сени жүрөгүмдөн, бир өмүр байырлоочу түнөгүм сен, мекеним ыйыгымсың Кыргызстаным, көз тоюп бүтпөйт сенин гүлөңүңдөн. Ысык көл толкуп турса теребелиң, козготуп эргүүмдүн деребесин, демиңден кере-кере серпип булам, жашоонун сезип турам кереметин. Толкусаң толкун болуп кереметсиң, жетинин бири болгон сен элесиң. Боюнда турган кезде бул жашоонун түбөлүк ачкым келет керегесин. Ырыма канат болгон демдин көбү, эргүүнү сенден алам ысык көлүм. Бир мөөнөт боло дагы тургум келет, эңсөө менен бир уртап алып жөгүн. Саламатсыздарбы? Жакында кыргыз патенти демөөрчүлүк кылып Самалык деген китеп жарык көрдү. Ал китепке ондогон жаш авторлордун чыгармалары кирди. Демек, мен ушул жаш калемгерлерди биринчиден ушул тырмак алды эмгеги менен куттуктайм. Мен көрүп турам, баарыңар жаш калемгерлер оңой эмес жолду тандап алгансыңар. Бирок ушу көңүлдөгүнү аткаруу, максаттарга жетүү, кыялдарды орундатуу бул турмуштагы чоң нерсе. Бул бүтүндөй бир жашоого тете нерсе. Бул канчалык оор болбосун, канчалык түйшүктүү болбосун, бирок бул келечегинде башкалар чыга албаган бир эверестке чыккандай зор иш. Демек, силер ушу канчалык жоопкерчиликтүү, канчалык ырахаты көп бир ишке белсенип атканыңарды сезишиңер керек. Деги эле турмушта ар ким ийгиликке ар кандай жетет. Бирок ушул жашоодо ушу жаратуу деген нерсе бул бакытка бакыт экен да, бул жаратуу деген. Ушул жаратууну башка кесипке эмес, ушу өзгөчө акын менен жазуучуларга буйруган. Ушу силер жасап аткан иш, силер белсенген жумуш, бунун баары жаратуу, жоктон бар кылуу. Демек, ушул ишиңерге мен качыбас кайрат, күч тилейт элем. Дайыма шыгыңар өчпөсүн. Дайыма ушу чыгармачылык чыңалуунун, чыгармачылык жетишкендиктердин үстүндө болгула. Деги эле биз айтабыз, ушул акындык бул да бир тагдыр деп. Анан тагдыр деп коебуз дагы, муну ушу карандай таланттын күчүнө гана салып коебуз да. Бирок биз бир нерсени ойлонушубуз керек. Бул жазуучулукка, акындыкка дагы карандай талантты чапкылабай, биз ага өзүбүздү таптай билишибиз керек. Талантты да таптайт деген ошол болсо керек. Буга талантты таптоого мамлекетибиздин же башканын күчү дарамети келбесе дагы, биз өзүбүз ошого ар бирибиздин талантыбызга өзүбүз жоопкер болушубуз керек. Ошон үчүн ушул арттынган беттеген максатыңар бекем болсун, артыңан жүйүңөр оор болсун, куржунуңарда кереметтүү китептер көп болуп, чыгармаңар жарала берсин. Силерге бекем денсаулык, ийгиликтерди тилейм. Атакем акылманын асыл жансыз, үйрөтүп көп нерсени чармансыз.
Түшүнбөй суроо менен кеп сурасам, кеңеши боюңузду айтып каласыз. Дилеймин өмүрүңүз болсун узак. Жүзүңүз жылмаюудан нур чачырап, апам менен бар болуңуз бактыбызга. Маанайыңар болсо экен дайым куунак. Силер бар эркелеймин жаш баладай. Бул жашоодо тирегимсиз сиздер гана. Каалаймын куунак болуп көңүлүңүз. Тартпаңыз эч убакта кайгы капа. Каалаймын куунак болуп көңүлүңүз. Тартпаңыз эч убакта кайгы капа. Атам, тоодой бийик, кубатым жалгыз атам, жардам берип ар дайым жандай баскан, кандай болгон күндө да мени колдоп, тирек болгон кымбатым асыл атам. Үй бүлөбүз чырагын жаккан атам, жалаң жакшы кептерин айткан атам, күлүп турса жүзүнөн нур төгүлгөн, баарыбызды тең сүйүп баккан атам. Майрам болсо белегин берген атам, жактыбы бул белегим деген атам. Муңайбагын жан кызым деп дайыма тарбияны жеткиликтүү берген атам. Бир кездерде ак маралдай керилген, ак чырайлуу, ак тилектүү кыз элең, баарын кылып жеңилдебей уурдебей, жүрөгүңдөн ак эмгекке берилген. Бир кездерде жаш чыбыктай буралган, чачың кара, узунунан таралган. Азыр ошол узун чачың агарып, жаштыгыңдан бир да элес калбаган. Билем апа, көп кыйналдың турмушта. Өзүң эмес, башка эмес биз үчүн. Чыдап келдиң чымыр денең чыйралтып, анын баары дали болсо биз үчүн. Чыдадың да, бирок болдуң оорукчан. Колдоруңду отун суулар турулткан, бешенеңди буруш басып кичине карап алып, жаш үйтүшөм кокустан. Энекем эки дүйнөм бактым мени. Эркелеп койнуңда жатып келдим. Өзүңсүз бул жашоону өтөй албайм, мен үчүн бар болдайм асыл кенч. Энесиз бул дүйнөдө жашоо кыйын. Энесиз бакыт нурум, өмүрдө бар жашоомду өзгөрүүсүз, берекем таянар том өбөгүмсүз. Аймалабак сүтүмгө эмген элем, аруак амандыгың тилеп келем. Байлыгым бар дүйнөнүн энекемсиз, бакыттаамын бир өзүмдөн сезип келем. Энекем менин жалгыз тирегимсиз, жашоодо күч кубатым билегимсиз. Дүйнөнү сиз аркылуу таанып билдим, сиз менин өмүр бактым тирегимсиз. Дүйнөнү сиз аркылуу таанып билдим, сиз менин өмүр бактым тирегимсиз. Бейишим апам, бейиштин багы өзүңүз апа. Берекем асыл карегим апам, билгендер дагы белгилеп айткан, таманын асты бейишим апам. Жүзүнөн мээрим төгүлгөн апам, оорусам ошо ооруган апам. Бала да билбейт деп коюп жүрүп, катамды оңдоп түздөгөн апам. Жүзүңдү жерге каратпайм апа, акыл кебиңди унутпайм апа. Өзүңүз бизге мугалим болуп, турмуштан сабак бергенсиз апа. Кезекти кыргыз поэзиясын алдыга сүрөөчүлөр, заманыбыздын алыкылуу, байдылдасы, сөздөрү жүрөктөн түз орун алган акындарыбыз, Манас университетинин окутуучусу, Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзунун мүчөсү Исмаилов Алтынбек агайыбызга, элибиздин жаш акыны, Smart Media гезитинин башкы редактору Элдияр Элчибек агайыбызга жана дагы бир мыкты акындарыбыздын бири, алып баруучу Жылдызбек Турсунбаев агайыбызга сөз берсек. Бирөөгө бирөө жардам бербей, бирөөгө бирөө көңүл бурбай, ар ким өзүнүн керт башынын кызыкчылыгын ойлоп калган өзүмчүл заманда таланттуу жаш калемгерлерге дем берели, шык берели, чыгармачылыгынын өркүндөшүнө өбөлгө түзөлү деген ийги тилек менен көп жылдардан бери алардын чыгармаларын бириктирип, өзүнчө саамалык деген альманах чыгарып келаткан бул албетте кыргыз патент.
Булак көрсөм көзүн ач демекчи. Жаш калемгерлерге ушундай кыйын кырдаалда моралдык жана материалдык жактан колдоо көрсөтүү максатында алардын альманахтарын, жыйнактарын калың журттун калың катмарына тартуулап, алардын китептерин акысыз чыгарып, алардын жолугушууларын өткөрүп жаткан Кыргыз патентке биз канча рахмат айтсак дагы, канча алкыш айтсак дагы аздык кылат. Ал эми адабияттын астанасын жаңыдан аттап жаткан жаш калемгерлерге, жаш таланттарга сапарыңар байсалдуу, жолуңар ачык болсун демекчимин. Саламатсыздарбы, окурмандар жана чыгармачыл инсандар. Сиздерди автордук укук жана эл аралык китеп күнү менен чын дилимен куттуктаймын. Ошондой эле Саамалык 15 китебине алгачкы чыгармалары жарык көрүп жаткан жаш авторлорду дагы куттуктап кетмекчимин. Сиздерге чыгармачылык ийгиликтерди каалайм, кажыбас кайратты каалайм. Кыргыздын мыкты чыган акын жазуучусу болушуңуздарга тилектешмин. Ошондой эле ушундай жаш авторлордун демине дем, күчүнө күч кошуп, алардын алгачкы чыгармаларынын жарык көрүшүнө жардам кылып, көмөктөшүп, демөөрчүлүк кылып келаткан Кыргыз патенттин жетекчилигине жана кызматкерлерине терең таазим этем. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгиликтерди, кажыбас кайратты, чын ден соолук каалайм. Бар болуңуздар, дагы бир жолу майраңыздар менен. Сиздерди терең урматтап, мен Элдияр Элчибек. Амансыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар. Укугуң корголбогон жерде учууң узарбайт дейт эмеспи? Аныңызга караганда чыгармачыл инсандардын укугун коргогон, деги эле укук коргоо жаатында бир топ алгылыктуу иштерди жүргүзүп келген мамлекеттик Кыргыз патент фонду тууралуу айткым келет. Бүгүнкү кыйын кырдаал баардыгыбызды үйдөн чыкпаганга мажбур кылды. Анткени менен жыл башында коюлган максаттар үйүп кетпеш керек. Айтайын дегеним 23 апрель автордук укук жана эл аралык китеп күнүнө карата мына ошол Кыргыз патент фонду 15-чи ирет адабий чыгармалардын жыйнагынан турган Саамалык 15 деген аталыштагы китептин бет ачарын онлайн түрдө өткөргөнү турат. Пандемия бизди аралыктан достошууга аргасыз кылды. Келиңиздер, интернеттен болсо дагы, онлайн болсо дагы мына ошол бет ачарга жигердүү катышалы. Учурдан пайдаланып, эл аралык китеп автордук укук күнү менен чыгармачылыктагы агай эжелеримди, устаттарымды, досторумду чын жүрөктөн куттуктайм. Ал эми Саамалыкка кирген калемгерлерге болсо чабытыңыздар бийик болсун, сыяңыздар кургабасын, жазганыңыздардан жаза элеңиздер али алдыда болсун деген тилектеримди билдирип кетем. Урматтуу Кыргыз патент мамлекеттик фондунда эмгектенген эжелер, агайлар, үй бүлөлүк тынчтык каалайм, кажыбаган кайрат каалайм. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, ишиңиздерден ийгилик таба бериңиздер. Буйруса азыр кичине шарт ушундай болуп турат. Бул орунду дагы биримдик ишеним, күч менен жеңип кетерибизге ишенем. Жакынкы күндөрү баягыдай шатыра шатман жүз көрүшүп, кол алышып, жакшы адабий кечелерде китептердин бет ачарында жолугалы. Сиздерди терең урматтап, мен Жылдызбек Турсунбаев. Саламатсыңарбы? Менин атым Асанбеков Бекзат. Ысык-Көл облусунун Тоң районунун Тоң айылында жарык дүйнөгө келген. Жана учурда Тоң айылына караштуу Азиз Алиев орто билим берүү мектебинин 11 классында окуйм. Атың сенин төп келишет Бишкек деген көркүңө кооздугуңа жоктур ченем. Сөз издедим ырлар менен уйкаштырып, кереметтүү кооздугуңду айтсам деген. Борбору кыргызымдын Бишкек деген, Лондон, Вашингтондон эмненкем, ак үй 7 кабат өзгөчөлүү, үстүндө тумартуу кыз желбиреген. Үйлөрү мраморлуу жылтыраган, илим-билим очогу канчалаган, Бишкекке агылышат айылдардан жаш балдар окуу жолун аркалаган. Бишкекте базарлар көп берекелүү, парктары эс алуучу көлөкөлүү, гүлдөрүң өсө бергин өркүндөй бер, милдетим ырлар менен сүйүү берүү. Нускат Манкошева. Сагынып мен өзүңө бара жатам.
Автобус бир калыпта түн жаңыртып, уңулдап бара жатат жол карытып. Сапарда түнкү каттам Бишкек каракол, бир жарык эртеңкиге үмүт артып. Асфальтты дөңгөлөктөр жарып барат, бир сезим көкүрөктөн толуп ашат. Закымдап муздак желге сапырылып, ой толго мунарыктап сүңгүп барат. Айылы, талаасы да мага тааныш, ал тургай соккон жели жыты тааныш. Сагынып бара жатам мен өзүңө, көлөрөн кичим экен ата конуш. Саламатсыздар, урматтуу китеп сүйүүчүлөр. Мен Абдулла уулу Майрамбеков. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Көлдүк айылынан болом. Бүгүн 23 апрель. Бардыгыңыздарды китеп күнүңүздөр менен куттуктайм. Ушул бизге ушундай шартты түзүп берген саамалыктын ушу кыргыз патентине терең ыраазычылык билдирем. Мен дагы Саамалык 14, Саамалык 15 китебине өзүмдүн жеке автордук ырым менен киргендигим үчүн сиздерге бир ырымды арнап берүүгө уруксат этиңиздер. Атам жүргөн ийизин басып чоңойдум, атам өскөн ошол үйдө төрөлдүм. 4 жашымда карааныңа зар болуп, атакемди ошол үйдөн жоготтум. Жүрөгүмдү сууруп берип жаныңа, эркинжесиз алып калып жаныма, ата сизди такыр бербей ажалга, олтургузуп албайт белем тагыңа. Мезгил өтүп 4 жашарың эр жетип, калкыдырып адам болуп жер кезип, көздөп алган максатына талпынат, билдиң бекен чоңойгонун эх сезип. Атакем ай көрбөй биздин сыйыбыз, арабыздан эрте кетип тындыңыз, апакеме жөлөк болор 5 балаң, сыйла болот уулуңуз да кыз. Гүлзин Аскендерова, кыргыз тил. Окуганды билбесең же сүйбөсөң, өсмөк беле, өнмөк беле кыргыз тил. Сатылбайлы тилин сүйлөп башканын, наркын билип эне тилди сактагын. Кыргыз тили кылым жолун карыткан, тилди сактап, баалап келген байыртан, унутпастан урпагына үйрөтүп, өнүп өсүп эркин жолдо бараткан. Өнүккөн соң ар бир улут тилдери, аты чыгып, даңкы чыгат турбайбы? Кел замандаш аз да болсо аянбай, тилибизди өстүрөлү таланбай. Бирок азыр кээ бир жаштар адашкан, тилин жанып киргиз болуп калыптанган, ал гана эмес бийликте да олтурат. Кыргыз тилди башка тилге алмашкан. Тили үчүн күйүп жанган баатырлар, буга далил алп атабыз манас бар. Эң бир татаал кыйноо, сыноо келсе да, урпак үчүн тил сатпаган аталар. Саламатсыздарбы китеп сүйүүчүлөр? Мен Нуркан Калмаматова, Жалал Абад областына караштуу Майлуу Суу шаарынын тургуну. Кесибим боюнча айтсам, география мугалими. Бүгүн 23 апрель бүткүл дүйнөлүк автордук укук жана китеп күнүңүздөр менен жалпыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Бизге ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп берген кыргыз патентинин жалпы жамаатына дагы терең ыраазычылыгымды айтам. Менин дагы Саамалык 14, Саамалык 15 китебине автордук ырларым камтылгандыктан сиздерге бир ырымды окуп берип коюуга уруксат этиңиздер. Апа, атыңдан кагылайын апа деген, сыймыктанып келемин мен сиз менен. Эч убакта оорубаңыз, картайбаңыз, бактыбызга бар болуңуз аман эсен. Ар дайым күлүп жүрүң нуруң чачып, жамандык жаныңыздан кетсин качып, бакыттын нуру коштоп жүзүңүздү, таалайга бөлөнүңүз толкуп ташып. Апакем, теңдеши жок бул ааламда, биз үчүн бөлөнөсүз сар санаага, балдарым аман эле болсо экен деп Кудайдан суранасыз кайра-кайра.